Мен сумка алып келет. Ал канча алып келет? 1.5. 1.5? Озонлаптымы? Мынандай мөмелеріні туырлап, салаңдатып қойыш керек те. Кейін алышқа, үзіп алышқа оңай болады. Yeah.
аналар чаук болуп жүрүптү. Болду энди өтүп кетет окшойт. Машинага бассам менен барайын. Бат кеткем отан калкай. Сен батпайсың. Жок, батпай экен. Булар үчтө. А. Булар үчтө. А? Үчтө булар батпайсың дейм. А, мен жоктам. Булар үчтө. Ак мөр барат. Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Katışıp, şunun 120'sini sövüş ayakta kalıp, 140'ı kaçıp gelip, bunların da közü ötüp gelip, hazır iki tersi kalıp oturan. Bitti şunlar korkakon, şunlar saktakon. Şunun için biz, seler gaytanın mına geç muğun baldarı, yesin yerden çıkmasın, bu tarık. Erkin! Tuğulgan jılı 1927. Oğuşa ketken jılı 1941. Thank you.
50-нче жылы баш кошкомбуз. Мына азыр энди 61 жыл болобу. Мына ушундай. Мына азыр мен өзүм 80-ге кирдим. Мул менен бир жаш кичине. 79-да. Жылы тоок болот. Энди ушинтип баш кошуп 52-нче жылынан 51-нче жылы бир уул көргөнбүз. Биринчи. Ол болбоду. Ол болбой анан 52-нче жылы мен армияга чакырып кетти. Ушул эки кыз менен калды жерде. Мен 3 жыл армияда жүрүп келдим. Келип ошол келди. Эки кыз менен отурду. Мен эмнесиге бактылуумун деймин. Ошол эки кызды кармап отурду 3 жыл. Бир жака кетпеди, бир жака барбады. Өздөрү пакта тери, өздөрү тирикчилик кылып отурду. Мен шунусуга азырга чейин бактылуумун деп эсептеймин да. Мына биз урушканыбыз жок, сөгүшкөнүбүз жок, тарынчылык болгон жок бизде. Мына ынтымак менен кел, мына ушул жашта келип отурабыз. Кудайга шүгүр, 5 уул, 3 кызыбыз бар. Баарыны жайладык. Уулдарды үйлөдүк, кыздарды чыгардык. Азыр экөөбүз эле калдык. Эмне кылайлы, ушул да. Мына бияка мыша кылып балдар, элибиз, журтубуз тынч болсун. Заманабыз акыры. Бул кыйынчылык эмес. Азыр жокчулук башка андай мындай же бул бекер сөз. Бул азыр өтө токчулук. Жоксулукту көргөнбүз. Мунан бияка көрбөсүн аны, биз көргөндө. Болочокко көрбөсүн эми. Болочокко көрбөсүн. Заман тынч болсун. Кордугустанга тойгон жок. Кутубузга бир пашалар тымак болсун. Шонтип. Болочокко аны кубалга канча жакшы. Кечээ күндүз барабар иштеп жүрдүк. Иштегенде. Мына азыр бизге берген үзүр ушул болсо керек да. Жумуштун акыбетин азыр эми көрүп атабыз. Кыйынчылык мен эч кандай кыйын деген немем жок. Ал жокчулук ал бул деген намакул сөз ал. Бар баары жок. Жалаң эмгек кылыш керек. Элди ойлош керек кичине. Келерки максатым мына ушул жаштарды, жетекчилерди өзүбүздүн эмеге ушу жер өздөштүрүшкө баштасак деймин да. Мына койду мынабы. Кун тебирет. Эпте тирилип турат да ошого атага. Шулай эми мен жабыттан таңаткам. Сүйөрө турган эме мине да. Пистол коюп берсем ана балага. Иштеги стулдап кел. Болду. Тусушу таңды атардан узатып күндү батардан түбөлүк кирүү турушат уулуңар биздин катардан эстелик жанына келип энелер ыйла багылан уулуңар кирүү биз менен кыйналагыла эстелик жанына келип энелер ыйлабагыла уулуңар кирүү биз менен сезимди кыйналагыла эне
bilir yılavanla. Siz mi kıynamanla?